Мына токе. Жаңы батир кел. Бир деме болсо чаласыңар. Султан жөнүндө сурган жоксуң го? Эмнеге сурамак элем? Бирок чындай эле көрүнбөйт го? Мен болбосом жана сиз сыяктуу достор менен эч кайлага барбаксың. Акча жактан болсо жардам берейин. Жумушсуңуз деп экинчи мага келбе. Канча керек? Керек жок мага акчаңыз. Мен өзүм үй билем да өзүм эле багам уктуң го? Эч кимге барып жалдырама, эч кимден жардам сурабагын. Андай жалдыратпа мени. Депутат болом деп көзүңдү май басып турсаң. Биз бүтөрөсүн дагы. Ошол бүгүн кетсин.